Арбаңыздар, ардактуу телекөрүүчүлөр! Бүгүн биз сиздер менен башкача форматта жолугушуп отурабыз. Мындайча айтканда, «Аруу дүйнө» деген көрсөтүүбүз сиздердин назарыңыздарда болмокчу. Анын тарых таржымалын бир аздан кийин чечмелеп өтөбүз. Эмне үчүн ушул көрсөтүүгө бүгүн биз басым жасап атабыз? Оорунун кадырын ооруган жан билет, көңүлдүн кадырын көксөгөн жан билет дейт. Ооруну жашырсаң, өлүмгө ашкере, ал эми ооруну сурасаң, айыкканга тете деген элибизде. Бүгүн мына ушул өзүнүн башына келген тагдырды кайраткерлик менен, чыдамкайлык менен жеңип, жеке эле өзүнүн жашоосун эмес, бүтүндөй коомго өзүнүн жакшы жагынан таасирин тийгизип келе жаткан инсандардын саны арбын. Анда эмесе биздин студиябызга келген меймандар менен сиздерди тааныштырып өтөлү. Алгач эле мына өзүңүздөр абдан жакшы билесиздер, коомдук ишмер, Даңк медалинин, ошондой эле Манас орденинин ээси Калык Барктабасович Мамбетакунов. Жана кийинки мейманыбыз мына 100 жашка чыгып, кылым жашаган калктын кадырлуу карыясы, төрүбүздүн көркү болуп отурган мезгил, ата мекендик согуштун ардагери, акын, жазуучу. Бул жерде мына көрүп отурасыздар, «Жетинин бир кыдыр» дейт, жетиге чукул поэтикалык ырлар жыйнактын автору, бүгүнкү төрүбүздүн коногу, мына ушул ата мекендик согушта биринчи топтогу майып болуп келген карыя, ардагер Асек Курманбетов атабыз отурат. Андан кийинки мейманыбыз Шүкүрбек Кучкачев, Кыргыз Республикасынын майыптар коомунун жетекчиси, Даңк медалинин ээси. Анарбек Сардарбеков, Шахризада Аскаров деген ысымдар бир кезде кыргыз эстрадасына чоң жаңылык алып келсе керек. Гитаранын коштоосунда дуэт ырларды аткарып келген. Андан кийин жеке чыгармачылык менен дагы кыргыз элине өзүнүн булбулдай үнү менен таанымал болуп келген Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Шахризада Аскарова эжебиз, төрүбүздүн коногу. Андан тышкары менин жанымда, оң капталымда мынакей Айгүл айым отурат. Айгүл айым Асек атабыздын кызы. Бир аздан кийин сөз беребиз да атабызга, ошондон кийин жакшынакай бир ырларын окуп бересиз, Айгүл айым. Анда эмесе, Калык Бартабасович, кош келдиңиздер! Мына өткөндө жетекчилик менен биздин чыгармачылык топ сиздер менен чогуу бирдикте жолуктук. Ошондо бир сиздердин эл аралык күнүңүздөр бар экен, ошондо бир чоң программа өткөрүү боюнча өзүңүз өтүнүп келдиңиз эле бул жерге. Биз айттык, жамаатыбыз менен айттык, ошол эле Назира Аалы кызы, Кайрат мырза, Улан мырзалардын баары айтты: эмне үчүн ошол сиздердин күнүңүздөрдө, башка күндөрдө эмне болбойбу, мындай күндөрдө деле өткөрөлү деп. Мынакей бүгүн ошо сиздер көтөргөн демилге, анан жетекчиликтин мына демилгеси менен мына баштап отурабыз да. Анда алгачкы сөздү сиздин өзүңүзгө берели. Сиз мынакей Кыргызстан майыптар ассоциациясын жетектеп жүрөсүз. Алгач ушул канча бирикме сиздин алдыңызда иштеп атат, иш кылып атат? Анан деги эле могу чыгармачылык жөнүндө, сиздердин жаратмандыгыңыздар жөнүндө сүйлөшсөк. Экинчиден, ошол жана эл аралык күн деп атасыз, майыптардын күнү, ошол кайсы күнгө чечилди эле, качан бекиди эле бул майрам? Андан бөлөк дагы сиздердин ошол мен билгенде бир ноябрда дагы бир майрамыңыздар бар эле, ушул жөнүндө кеп кылып отурсаңыз. Бүгүн бизге жаңы формат менен Кыргыз телерадио корпорациянын жетекчилиги, маданий тарых тил каналынын кызматкерлери менен жаңы бир проектти, жаңы бир форматты ачып отурабыз. Майыптардын эл аралык күнү 3-декабрь. Муну Бириккен Улуттар Уюмунун чечими боюнча чечилген илгери, 1992-жылы эле. Андан тышкары сентябрь айынын акыркы жекшемби күнү дүйнөдөгү кулак укпаган, тили сүйлөбөгөн адамдардын күнү деп белгиленет. 15-октябрь 1964-жылдан бери көз ак таяк деп коебуз, жанагы көзү көрбөгөндөр таянып жүргөн, ошо «День белой трости» деп коет, ошол күн болуп атат. Анан 13-ноябрь жыл сайын көздү көрүүнү сактоо күнү деп белгиленет да. Ассоциациянын демилгеси менен 50гө жакын таланттуу уул кыздарыбызды алып келдик. Кол өнөрчүлөр жүрөт, бийчилери жүрөт, комузчулары жүрөт, ырчылары жүрөт. Баардыгын буюрса бүгүнкү мына бул жерден көрөсүздөр. Биздин бүгүнкү күндөгү демибиз «Учурга ишеним, келечекке үмүт менен» деген дем менен майыптар иштеп, колдон келишинче. Ырдап, жумуштарды аткарып, майыптарды жумушка тартып, аларды окутуп, билим берип, реабилитация иштерин колго алып иштеп келатабыз. Кыргызстандын майыптар ассоциациясы 2008-жылдын май айында түзүлүп, июнь айында Юстиция министрлигинен каттоодон өткөнбүз. Бул ассоциацияга 31 000 майып мүчө болгон сегиз коммерциялык эмес майыптардын коомдору ушу мүчө болуп турат. Мен чын дилимден рахматымды айтып, аттарын да айтып коеюн жер жерде иш кылып аткан. Мисалы үчүн, Кербен, Аксы районунда Бакыт Калиев деген жигитибиз, майыптардын арасында Цефей деген уюм бар, ал ошону жетектейт. Нарын шаарында Бараканова Зулайка майып адамдардын коммерциялык эмес уюмун жетектейт. Токмок шаарында Шарипбекова Дамира деген кызыбыз бар, жалгыз бой майып энелердин бирикмесин жетектейт. Бул Бишкек шаарында, Ленин районунда Иванова Надежда Владимировна деген кызматкерибиз бар, бул дагы майыптар коомун жетектейт. Талант сыры майыптар коому бар, аны акын Сапарбек Муратов жетектеп келатат. Чүй областындагы жаш майыптар коомун жетектеген Эрнист Мыктыбек уулу арабызда турат. Кыргыз Республикалык көз каранды эмес аялдардын уюмун жетектеген Асипа Мусаева деген эжебиз иш кылып келе жатат талыкпай. Анан Кыргыз Республикалык майыптар коомунун жетекчиси Шүкүрбек Шабданович Кучкачев, бул коомдук филиалдары Талас шаарында, Балыкчы шаарында иш кылып атабыз. Кыргыз коомчулугунда, тилекке каршы, караны эле көргөн адамдар көбөйдү да. Майып адамдар таң калабыз ай кээде, ушундай да болобу эй? Азап, жашоо оор, майып адамдар кыйналып, кысталып эле жашап келатабыз тиги ооругандан бери карай. Бирок бизде жанагыдай келечекке үмүт менен карап, аракетибизди аянбай, бири бирибизге жардамыбызды берип, бири бирибиздин жакшылыгыбызды көтөрүп, бири бирибиздин адамдыгыбызды сыйлап келатабыз. Анан жанагы алты сан аман адамдар кээде каралап эле, анан бул жаман болуп калды, ата кокуй күн болдук деп эле сүйлөй бергенде, биз дагы таң калып кээде карайбыз: айланайын, биздин абалыбыз башкараак болуп атпайбы. Туура айтасыз, Калык Бактабызович. Мына ошо сиздердин аракетиңиздер, боорукей ишиңиздерди көрүп, ошол колу иштеген, буту иштеген, көзү көрүп аткандарга дагы бир чети баягы сиздер дем күч берип атасыздар да. Таптакыр эле жоголуп кеткендер, ичип кеткендер бар да. Ошонун жанында сиздердин могу жасап аткан ишиңиздер чындыгында чоң эрдик да. Анан өзүңүз айткандай, мына сиздердин араңыздарда спортсмендер да бар болчу. Бүгүн негизи келиш керек эле, бирок ошол чет мамлекетке кетиптир чоң мелдеш менен. Анан сиздин дагы бир айта кетели, өткөндө да ошол жолукканда сөз болду, быйыл кудай буюрса сиздин 70 жылдык юбилейиңиз болуп атат. Анда да бир өзүнчө жолугабыз, Улукман. Анан сиз өзүңүз эми ушул жерден ушундай мүмкүнчүлүк болуп аткандан кийин айтпай кетсек болбойт, сиз обон чыгарасыз биз билгенден, туурабы? Туура. Эми могу майыптардын ичинде таланттарыбыз бар деп атпайбызбы. Анан меники ушул жагы бар экен, бир аз обон чыгарганга аракет кылып, обон чыгарып жүрөм. Илгери Барктабас Абакиров деген кыйын акын аксакал бар эле, ошол кишиге сөзүн алып, «Махабат күчү» деген ошого обон жаздым эле. Аны мына ырчы кызыбыз Гүлүм Касымбаева такай ырдап келатат, рахмат, таланттуу кыз. Анан Омор Султанов деген кыргыздын эл акыны бар, кыйын таланттуу аксакал, элге үлгү берип келаткан жакшынакай аксакалыбыз бар. Ушул кишинин «Кусалык» деген ырына дагы мен обон жаздым эле. Аны Муратбек Рыскулов атындагы Нарын музыкалык драма театрынын артисткасы, киноактриса жаңылан Айсара Акунова ырдап жүрөт. Буга чейин Бермет Байкелова, Кыргыз Республикасынын артисткасы, азыр Америкада жашап, Америкада ушул ырларды ырдап жүрөт. Бакыт Шатенов, Саламат Садыкова, Кенже Кубатова, ушул артисттер ырдап келаткан ырлар бар. Мен аларга. Ыраазымын. Жакшы, Калык агай, баягы темирди ысыгында чап дейт го. Анысы мына ушул сиздин жараткан ондоруңуздун бири, жогоруда өзүңүз да атап өттүңүз, Барктабаз Абакировдун сөзүнө жазылган «Махабат күчү» деген ырыңызды укпайлыбы, макул болсоңуз? Бул жакта Кыргыз Республикасынын Президентинин Ардак грамотасынын ээси, маданияттын мыкты кызматкери, көптөгөн эл аралык кароо сынактарынын лауреаты Гүлүм Касымбаева эжебиз даярданып турат. Эмесе Калык агайдын бул керемет обонун Рахмат, рахмат. биргеликте угалы. Махабатым жан дүйнөмө тереңдеп, эртелиге жеңсеп, сени көрөм көп. Күмүш сындуу күлкүңдү мен сагынып, ай, келгин дедим бүгүн кечте, бүгүн кечте келгин дедим, бүгүн кечте күтөм деп. Келдиң көптө мен муңайын сагынып, экөөбүздү жылдыз карай жабылып, таарынба деп тарттың мени өзүңө, ай, кучактадың кучагың кең, кучагың кең, кучактадың кучагың кең жайылып. Жүргөн экен буга чейин түшүнбөй, күч жок дейм го махабаттын күчүндөй. Биз баскан жол узак болсун, түбөлүк, ай, биздин жолдор узак болсун, узак болсун, биздин жолдор узак болсун үзүлбөй, биз баскан жол узак болсун, узак болсун, биздин сүйүү узак болсун үзүлбөй. Сагынычың тура дайым күч алып, эй, түгөнбөгөн узун жолдой узарып, бирге жүрөт дайым менин жанымдаң, эй, бир туугандай, бир жакындык, эй, кусалык. Эч капарсыз көңүл тартат ток пейил, эй, бул дүйнөдө. Бир. Сапар жүрсөм, жетсем деймин эртерээк, эй, жолдон дайым олжолуулар кезигет. Мен өңдөнүп, бактыга карт капарсыз, эй, элдин баары жашагандай сезилет. Калбагандай эч кимден эч көңүлдөр, эй, өлбөчүдөй, өтпөчүдөй өмүрлөр бул дүйнөнү. Эч ким тиги билинбей, эй, сен барыңдан мага ошондой көрүнөр бул дүйнөнү. Эч ким тиги билинбей, эй, сен барыңдан мага ошондой көрүнөр, сен барыңдан мага ошондой көрүнөр. Кылым жашаган, 100дөн аша жашаган кыргыз калкынын кадырлуу карыясы десек дагы жаңылышпайбыз. Бир эмес эки заманды көргөн согуштун ардагери Асек Урманбетов атабыз төрдө отурат. Биринчи топтогу майып деп жогоруда айттык, мына ушул согуш мезгилинде бутунан жаракат алган. Суроомду ушундан бергим келип атат, ата. Мына эки дүйнөнү көргөн адам катары, согушту көргөн инсан катары, кийинки муунга, балдарыңызга, небере чөбөрөлөргө ушул аруу дүйнөнүн түп нускасын көтөрүп жүргөн инсан катары кандай баягы кеп кеңешти айтат элеңиз? Азыркы замандын адамдары ар кандай болуп баратабыз. Согушту көргөн инсан катары бир баягы таалим тарбия алуу, бата алуу карыя катары өзүңүздүн кеп кеңешиңизди бере кетсеңиз. Чындыгында мына мен да майыпмын. Мен согуштан бутумду бергем. 78 жыл болду. Өтүм жок болгону 14 жыл болду. Көзүм көрбөй, кулагым жок укпай калды. Бирок менин аракетим бар. Бирок мына ошол ийилгимди кичине айтып коеюн. Мен 75 курагыма келгенде мага чыгарма урунду. Мына дүйнөдө 75ке чыгып, жети класс билим менен акын болгон, чыгарма иштеген адам болгон эмес экен. Мына мен биринчи баштадым ошону. Экинчи, мен карыдым, алым кетти дебей, мен 200 миллион жардам көрсөттүм. Ушу силерге окшогон майыптарга. Мына байкап атасыңарбы, мен 99га келсем дагы, жана айтып өткөн кыйынчылыкты көтөрүп, мен сенин маңдайыңарда кыйшайбай түз отурам. Бул кайдан жаралды? Бул менин даярдыгыман жаралды. Мен күнүгө Кудайдан тилеп, өзүмдү өзүм оңдойм. Кол бутум такыр катып калыптыр, муну чоём. Үнүм чыкпай калыптыр, муну да оңдойм. Эгерде мен андай даярдыгым болбосо, жанагы согушка катышкандар сыяктуу эле мен үйгө жатып калмакмын. Мен 23-жылы, эмдиги жылы 2-январда мен 100гө чыгам. Ошо 100 жашыма 3 миллион жардам көрсөт деген тилек менен барайын деген тилегим бар. Мынакей, сиз жөнүндө дагы биз дайыма, биздин «Маданият тарых телеканалы» дайыма сиздин ошол бейнеңизди көрсөтүп, «Баракелде» деген көрсөтүүбүз бар эле, анда дагы чыгарып жүрөбүз. Мына кечээ жакында могуреки «Кылым карыткан өмүр» деген китебиңиздин да бет ачары өткөн улуттук китепканада, аны дагы көрсөттүк дегендей. Эми сиздин ушул ар бир сөзүңүз, жөнөкөй эле киши 100гө чыга бербейт. Мен чыгам десем эле чыга бербейм. Ал бир Кудай сүйгөн, Кудай бир сизди жакшы көргөн инсан экенсиз. Эми ушул айткандарыбыз далилдүү болсун үчүн сиздин кызыңыз, мынакей, Айгүл дагы даярданып турат. Ушул бир жакшынакай бир эки ырыңызды окуп берсе деп турабыз. Туура болот. Ооба. Китептин корректору болом. Ата экөөбүз ушу 1,5 жылдан бери иштеп, мына жакында эле ушул китеп жарык көрдү. 3000 тиражда жасадык. Эми азыр кыргыз элибизде эмес эле, бүт дүйнөдө эле бир маселе болду чоң. Балдар ичип, ичимдикке берилип кетип, ата энесин ушинтип кыйнаган көп жаштар болуп атат. Ошону көрүп, ата кара сөз менен жазат. Ошону көрүп, ушул «Энесизден төрөлүптүр боору таш» деген эме теманы жазган. Ошону окуп коеюн. Баш көтөрүп бир күнү жок соолуккан, күндө ичип, күндө мас оолуккан, тилемчиден баш жазаарын суралтып, напси бузуп, кайра аны тооруткан, айыга албай адат болгон оорудан акча доолап, энекесин тооруган ошол жигит ашса ашат, кем калбайт, тарт биздеген балта жутар жоорудан. Жан чыдабай жатса көзү алактап, шайтан баштап чыкса түнү шарактап, энекеси көк арчаны түтөтүп, аны чыгат түнү бою аластап. Тегеренип тер кетирип алтын баш, турганында өзүн сезип, өзүн мас, ак сүт ууздун касиетин билбеген энесизден төрөлүптүр боору таш. Анан азыр мына бул ушу бүгүн жаштар, ушу аталар мына отурат. Ушул карыга карабай, ушинтип элге жумуш жасайлы деп, ушинтип бир эмеси жок болсо дагы, мүчөсү, ушинтип элге жакшылык жасайлы деп атат. Ошол ата өзү дагы бир темасын жазган, «Акыл айткан жаманбы» деп. Азыркы жаштарга, элдин баарына эле татыктуу болуш керек деп ойлойм. Делектелип сымал камгап жатпаган, бир куйту бар элге жерге батпаган, мөлт мөлт этип окшоп сымап токтобой, жамандыкты кимге болсун чаптаган, напси бузуп токтоолугу болбогон, кулкунун айт жутса дагы тойбогон, маскаранын маскарасы дал ошол, чылк алтынга бөлөсөң да тойбогон, куюндаган бир башкача мүнөзү, жаралгансып бул дүйнөгө бир өзү, куйтулугу, арамдыгы ашынып, айтпайт чынды адаттагы күнөөсү. Берсе тагдыр өткүр курчтуу жарагын, адаммын деп ачып кабак жашагын, өткүрлүктүн курч миздерин бүлөтүп, узак жашап бузуп тентек кылбагын. Сен адамсың, арнаттарып адалды, сыйласаң сен улуу кичүү адамды, Кудай берет так ошондо бардыгын, таштап койсоң кытмырлыкты, арамды. Ачып койсоң бүтпөс оозу жаранды, кечир, уулум, тунук сөздүү атаңды. Арамдыктан арылгын деп ак дилден, ойлоп көрчү, акыл айткан жаманбы? Баракелде, баракелде! Ылайым ушул 100 жылдыгыңызды, ушул биздин куттуу студиябызда болобу же башка жакта болобу, ошол республиканын жетекчилиги менен, сиздердин өзүңүздөрдүн коргоо министрлиги менен, биздин коомдук канал менен бирге чогуу тосолу. Ошону көрсөк баарыбыз, сиз да көрсөңүз, ушунчалык бир баягы тарых жасайт элек деп биз да тилеп жүрөбүз ошону. Биз болсо көрсөтүүбүздү уланта беребиз. Мынакей, дагы бир мейманыбыз Улукмандын жанында отурат, Шүкүрбек Кучкачев мырза, Кыргыз Республикасынын майыптар коомунун жетекчиси, Даңк медалынын ээси деп жана тааныштырып кеткенбиз. Бул Шүкүрбек мырза болсо ошол өзү коляскада жүрсө дагы, жаны тынбай, чет элдиктер менен бирдикте чоң долбоорлорду жазып, андан тышкары бир чоң өндүрүштү жылдырып келатат. Шүкүрбек, ошол жөнүндө кичине бир кыска айтып өтсөң өзүң. Баягы өкмөт эмне берет, эмне кылып берет деп отуруп албай, ушу өзүмө окшогон дактарлар чогулуп, ишкана ачып, азыр көп киши жумуш орду менен камсыз болуп иштеп атабыз. Кудайдын кулагы сүйүнсүн. Азыр мынагы чет элдик компаниялар менен, мамлекеттер менен проект жазып, анан былтыр бардыңыздар, көрдүңүздөр, микроавтобус Германиянын өкмөтү бизге белекке беришти. Анан быйыл дагы бир эки проект менен эки цех ачкан жатабыз. Азыр мынагы майып кыздарыбыз швеяны иштетишип атат, металлопластик чыгарып атабыз, мебель, эмерек. Мына жакында эле Алтын балалыкка биз бүт мебелдерди биз жасап берип атабыз. Биринчи партиясы мурдагы күнү жөнөттүк. Андан тышкары сварочный цехтерибиз бар. Көп көп тармакта иштеп атабыз. Кол өнөрчүлүгү менен алектенген балдар, кыздарыбыз да бар. Мына жууркан төшөгүн көтөрүп Нуркан кызыбыз да келди мына бул жерде. Анан былтыркы жаратман бул Элмира айымга, бул биздин кыргыз телевидениясына дагы рахмат айтышыбыз керек. Былтыр телевидение чыгып, көп киши мага кайрылды, мага окшогон майып адамдар жумуш керек деп. Мына жумуш керек десеңер, келгиле, иштейли, чогуу иштейли деп, быйыл абдан чоң милдеттерди коюп атабыз. Мына бул Асек атабыз айтып кеткендей, президентибиз ушундай бизге мотивация берип атса, биз андан бетер эме күчтөнүшүбүз керек да деп. Анан мына 150дөй киши азыр өзүн эмес, үй бүлөсүн багып атат, ата энесин багып атат. Кайдыгерлик кылган инсандарга бир кандай кабыл алуу болот? Өкүнүч менен кабыл аласыз да. Жакшы суроо бердиңиз. Ошол биздин иштегенибизди көрө албай, колу буту аман эсен соо адамдар уурулукка кирип, швейный машинкабыздарды уурдап, компьютерлерибизди уурдап, ушундай кыйынчылыктарга туш келдик. Даже светибизди кыркып кеткен күндөр болду. Анан Северэлектрге барсак, ой, силерден кантип светти кыркалы десек, ошол бою жеткен жерлердин светтерин кыркышып кеткен күндөр болду. Эми анын ошого да кайыл болуп, анан мына эл бар экен, журт бар экен, кайра өзүбүздүн тапкан пайдабыздан кайра машинка сатып алдык, кайра компьютер сатып алдык, иштеп атабыз, кудайга шүгүр. Урматтуу телекөрүүчүлөр, жакшылап байкап алыңыздар. Мынакей, сиздер Шүкүрбек мырзаны көрдүңүздөр. Бул киши, жана мен айтып кеттим, коляскада жүрөт депчи. Анан бүт жалаң ушул майыптарды жумуш менен камсыз кылып, өздөрүн өздөрү каржылап багып жүргөн кишилер. Айрымдарчылап, жана мен дагы бир жолу айтып кетейин, жана ичип кеткендер, анан кийин эки бутун салаңдатып, ата энесинин мойнунда отургандар, көрүп алыңыздар, уят болосуздар. Туура, мына ушул өздөрүнүн эмгеги менен алты саны амандар кыла албаган жумуштарды кылып жаткан инсандарга тоскоолдук кылгандын ордуна, тескерисинче, биз колдоп коштоп, колдон келген жардамыбызды беришибиз абзел деп айта кеткибиз келип турат. Эми кийинки келген коногубуз менен биз көрсөтүүбүздү алдына карай уланткыбыз келип атат. Жогоруда айткандай эле, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, мына ушул чыгармачылыктын чыйыр жолунда чыныгы из салып, элдин алкышына татып, элге эмгеги сиңген артист эжекебиз Шахризада Аскарова бүгүн дагы тынч олтурбай, колунан келген эмгегин жумшап, элибизге мына ушул «Аруна» аталышындагы чыгармачылык борборду негиздеп, жетектеп, анын алкагында ар кыл тилди үйрөтүп, «Кайраттуу» аталышындагы шайыр апаларды негиздеп, мына ушул өзүнүн көргөн, билген, топтогон тажрыйбасын тең бөлүшүп, чыгармачылык жолго из салып келе жатат. Эже, мына ушул сиздин чыгармачылыгыңыз тууралуу кеп салгым келип атат. 130дан ашык кишинин башын кошуп, бүгүнкү учурда дагы чоң бир ишкерликти аркалап атыптырсыз. Сөз башынан болсун, келиңиз. Мына бул жерде айтпаса болбойт, ушу биз урматтаган Калык аба ушу демилгеси менен майыптар үчүн үй салынган, 135 квартира. Анан ошол жерде мен дагы коомдун мүчөсү болуп үй алдым. Ушуга аябай кубанам, аябай ушунчалык ыраазы болобуз Калык аба. Анан кийин ошол жерде жашагандан кийин баягы ырчылык, ырчы адам өзүнүн ырчыгын калтырбайт деген туура сөз экен да. Ошол жерде эле балдар бар да, улуу кичүү деген бар. Ошолордун баарын аралаштырып эле баягы майрамдарды уюштуруп, ырдайсың, бийлейсиң, ойнойсуң, келгиле, ушу майрам өткөрөбүз деп отуруп, көп жылдар өткөндөн кийин ушу биздин Октябрь районунун акимиятына кайрылып, алар болсо бизге ошо шарт түзүп беришти да: ошо балдар бекер катышып, бекер окуп, ошол жерде бир 2019-жылы коомубуз бий, английский, турецкий тил боюнча курстар ачылып, ошону баштап койдук, кудай буюрса. Бирок баягы биздин үйдө, короодо активисттер бар да, сонун сонун айымдар бар. Бүгүн көрдүңөр өзүңөр, татынакай болуп. Алардын баарынын башын бириктирип, келгиле, ырдайбыз деп, ушу шайыр апалар те Баткен, Лейлек, Алайдан бери келип атышат. Биз Бишкекте туруп эмне үчүн ырдабайбыз деп отуруп, ушуну эки үчүнчү жылга карап атат. Ушу «Кайраттуу апалар» деп биз ошо коомдун мүчөлөрүнөн, ошо жакшынакай кыздарынан, апаларынан, чоң апаларынан ушу топту түздүк. Ошо «Кыргыз күүсү» деген жакшынакай ыр менен келип отурабыз сиздерге. Биздин мекен бакытка бай, шанга бай. Биздин мекен жарыкка бай, таңга бай. Кайда барсаң музыканын күйлөрү. Ушул убакыттан пайдаланып, Шахра айым, баарыбыз сизди ошо эмгек сиңирген артист деген наам албадыңызбы? Ушул калк аба баарыбыз тең кол чаап куттуктап коелукчу. Ооба, эмгегиңиз чек болбосун, эл артисти болуңуз. Анан сиз жасап аткан иш чындыгында мындай оңой эмес, өтө оор. Жанагынтип апалардын башын бириктирген дагы оңой эмес да. Сиз өзүңүз кандай чыгарма менен келдиңиз апаларго? Мен баягы эле жүрөктөгү ыр десте менен, «Түнкү ыр» деген Түгөлбай Казаков агайыбыздын ыры менен келдим. Анда көңүл буралы. Жакшы болот, келиңиз. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Шахризада Аскарова Шербет Келдибекованын сөзүнө жазылган Түгөлбай Казаковдун «Түнкү ыр» деген ырын сиздер үчүн аткарып берсин. Келиңиз, эже. Укшап турам селегип, үн катпастан, ирилдеткен кусалы добушуңду. Чекким келди мени да ушул күнү, бирок корком, албаймын комузумду. Жок, мен уккум келет башкача үндү, жазгырбас жардыгына ишеничтүү. Жок, мен сезгим келет дүйнөдөгү сагынычтын саргайбас, саргайбас албыт күчүн, албыт күчүн. Коштор элем мукамду батына албай, үнсүз, тилсиз кысыла жан жүрөгүм. Кимсиң деги бейтааныш күңгүрт үндү, сагынычтан, кусадан алсыраткан. Жок, мен уккум келет башкача үндү, жазгырбас жардыгына ишеничтүү. Жок, мен сезгим келет дүйнөдөгү сагынычтын саргайбас, саргайбас албыт күчүн, албыт күчүн. Жок, мен уккум келет башкача үндү, жазгырбас жарыгына ишеничтүү. Жок, мен сезгим келет дүйнөдөгү сагынычтын саргайбас, саргайбас албыт күчүн, албыт күчүн, албыт күчүн, албыт күчүн. Төрүбүздө отурган кийинки меймандар менен жакындан тааныштыргым келип атат. Ысык Көл облусунун жана Нарын облусунун майыптар башкармалыгынын төрайымы Аида Арымканова эжебиз конокто. Жана да кол өнөрчүлөр, жаш таланттуу кыздарыбыз Үсөн кызы Нур жана Азима Маралбек кызы дагы жаныбызда отурат. Саламатсыздарбы? Сөздү Аида эжеден баштагым келип атат. Сиздин чыгармачылыктан тышкары дагы мына ушул ишмердүүлүгүңүз кандай жүрүүдө? Нарын менен Ысык Көлдү айкалыштырып, мына ошол жактагы майыптарга бир камкордук көрсөтүүдө иш алып барасыз. Биздин Кыргыз азиздер жана дүлөйлөр коомунун Ысык Көл, Нарын область аралык башкармалыгында 1400 угуусу жана көрүүсү боюнча майыптар каттоодо турушат. Алардын 850үсү көрүүсү боюнча, 550үсү угуусу боюнча. Биздин коомдун ишмердүүлүгү, биз ошол көрүүсү жана угуусу боюнча майыптарды аныктайбыз жана коомго өз ыктыяры менен кабыл алабыз. Аларды моралдык жактан колдоо жана укуктарын коргоо, аларды иш орундары менен камсыздоо, жумушка тартуу жана маданий, спорттук иш чараларды уюштуруп, майыптарыбызды маданиятка жана спортко тартуу, негизги кылган кызматтарыбыз ушулар. Аида айым, өзүңүздүн чыгармачылыгыңызга да токтолгум келип атат. Кайсыл окуу жайды бүткөнсүз, музыкалык билимиңиз барбы, ырдап да жүрөсүз? Жок, менин музыкалык билимим жок. Мен ушул Бишкектеги атайын көзү начар жана азиз балдар мектебинен окугам, музыкалык билимим жок. Аспаптарда ойнойсуз бирок? Ооба, комузда ойнойм. Жакшы, бүгүн ойноп бересизби? Макул. Келиңиздер эмесе, Аида Арыкманованын аткаруусунда Канымгүл Досмомбетованын «Айоо» деген сонун ыры бар. Канымгүл Досмомбетованын үнүнүн тембрине дагы окшошуп кетет экен Аида айымдын үнү. Эмесе баарыбыз биргеликте күбө бололу. Көйкөлүп жаткан шиберди көп көрүп тепсеп аспагын, күзгүдөй тунук булакаңы топурак уштап чачпагын. Кумурска майда экен деп тебелеп аны чанчпагын, чабалга чоңдук көрсөтпөңи, чын эле сага айтарым. Аягы назик гүлдөрдү, аягын мукам үндөрдү, өзгөчө жаным аягын элжиреп сен деп сүйгөндү. Карыңа каздык санаба, канчалык сен деп сүйгөндү. Өнөкөт кылба жашыңдан орунсуз кабак түйгөндү. Адамга бүткөн талайдын назиги жүрөк турбайбы, жүрөктүн тунук сезимини жан менен коргуп ырдайлы. Кырсыкты гүлдөп көрсөтүп, кыянат жашка кылбайгы, ашыктык сүйүүнү кураңи бакыт экенин ылгайлы, ашыктык отуну кураңи бакыт экенин ылгайлы, бакыт экенин ылгайлы. Сиздер көрүп жаткан «Аруу дүйнө» көрсөтүүсү. Ал эми менин жанымдагы дагы бир мейманыбыз Нуркан Ысакова деген кызыбыз. Сонун дүйнө деген ишкана бар, ошол ишкананы жетектейт, кол өнөрчү. Бүгүнкү учурда канча адамды жумуш менен камсыз кылдыңыз? Азыр бизде 26 кыз иштейт. Мен өзү ошо жаш кезимде майып болуп калып, кантип жашасам болот экен деп өзүм кайра суроолорду берип жүрүп, анан курак менен баштадым биринчи жашоом. Жаш кезиңиз болгондо кандай, сиз мурун басчу белеңиз? Басат. Азыр коляска менен жүрөсүз да, туурабы? Анан эмне болду, кырсык болдубу? Кырсыктан кийин баспай калдым, ооба. Ошондо канча жашта элеңиз? 17 жашта болчумун. Өтө оор болду болуш керек сиз үчүн. Басып жүрүп эле анан жанагындай болуп калсаңыз. Ооба, абдан оор болду. Анан бир 4 жылдай ошо депрессия, стресс дегендерге түшүп кеттим окшойт. Такыр адамдарга сүйлөбөйт элем. Кийин анан ошол жумушка алаксып кетип, ушу кантип жашасам болот экен деп аябай чөгүп кеткен учурда ушу өзүмдүн агайым Маамат деген, ошол келип, адам деген үмүттү үзбөш керек, жашоого кайрадан башташ керек деп ушундай жакшы сөздөрдү айткандан кийин, анан мен колумдан эмне келет экен деп, анан ошо курак курап, үйдөгү бир эски буюмдарды бузуп баштап отуруп, анан кийин заказдарым көбөйүп отуруп, анан ушу Бишкекке келдим. 20 жыл болду келгеним, 20 жыл мурун келдим. Анан ошентип өзүмдүн заказдарым көбөйүп отуруп, бир кыз алып, эки кыз алып олтуруп, 40 кызга чейин кыздар көбөйдү. Цех аябай чоң болуп. Бүт жалаң ошол мүмкүнчүлүгү чектелген кыздар да? Ооба, мүмкүнчүлүгү чектелген, ар кандай шартта жашаган кыз келиндер чогулуп олтуруп, анан азыр бир аз азайтып койдук, бир аз эми кичине анча адамды иштетиш деле өтө кыйын болуп кетти. Анан ортодо дагы цехибиз күйүп кетип, дагы бир аз кыйынчылык болду. Кайра аны бутка тургузуп, азыр көптөгөн чет мамлекеттерге дагы жөнөтүп атабыз, сыйлыктарга ээ болдук, көптөгөн кыздар иштеп атат ошол жерде, жакшы азыр. Нуркан айым, сиз үй бүлөлүүсүз да? Ооба, турмушка чыктым, эки кызым бар. Канча жашыңызда чыктыңыз? 35 жашымда чыктым. Эң сонун. Канча балаңыз бар? Эки кызым бар. Жана айттыңыз, мындай күйүп кетти цехим да, күйүп кеткен учурлар болгон депчи. Аны кимдер, мындай колу буту соолор күйгүзүп кеттиби же бир кырсык болуп кеттиби, эмне болуп кетти? Ошондо ошону өзүм деле түшүнбөй калдым. Ошол бир соо адамдар менен эле кичине таарынышып калганбыз. Анан алар дагы цех ачышып, анан Сизди конкурент сыяктуу көргөн го дейм анда. Ошентип анан өрттөшкөн деп да айтышты, бирок мен аны деле айта албайм, анан ар кандай кырсык болот. Бирок ошондой сөз болгон. Анан кийин алар иштете алышпады, цехти, жабылып калды алардыкы, а биздики Кудайым колдоп, кайра андан беш метр өркүндөп кетти, шүгүр. Жолдошуңуз, кыздарыңыз албетте сизге жардам берсе керек. Ооба, кызым, чоң кызым ошол азыр тогузунчу классты бүтүп атат, буюрса окуп атат. Ошол Инстаграм менен баштап, жардам берип, сүрөттөрдү киргизип, «Сонун төшөк» деген Инстаграмыбыз бар, ошол жерден неме кылып турат. Анан экинчи кызым курактарды тизишкенге жардам берет, жолдошум товарларды алып келип берет, доставка кылып, элдерге заказдарын жеткизип берет. Ушу үй бүлөдө жакшы, баарыбыз чогуу эмгектенип атабыз. Ошондо сиздер эмне тигесиздер төшөктөн бөлөк дагы? Биз кызга сеп жасайбыз, ар кандай оймо чиймелерди жасайбыз. Өзүбүздүн лазерибиз бар, ошол лазерден оюп, эмне заказ кылышса, ошонун баарын. Андан тышкары ошол биз жана КРОИ деген инвалидтердин ишканасында бүт ошол больницаларга эме, матрас, чуркан, одеял, подушка, баарын жасап беребиз. Азаматсыз, Нуркан айым, сизге баракелде. Мына сизди көрүп, ошол жанагы жана да айтып кеттик, азыр деле айта беребиз, Улукман да айтып өттү, жана колу соо, буту соолор сизден келип, ошол мотивация алып, сиз бараткан жолго түшсө, андан беш бетер жакшы болот да. Төгүлгөн үйдө. Артта калган ылажым. Атам менин көктөрбөгөн кубанычым, өзү тең жараткан эрликти көргөн, күнгө жеткен кулачы, өзү тең жараткан эрликти көргөн, күнгө жеткен кулачы. Кылычын кетип бошоңузун сабыры, жолдон алып оор жүктүн жарыны, кыйын кезде кылт этирбей дем берген атам менин терең жайган тамыры. Кубанчыма, кайгыма тең шерик, жан болбостур сенчелик, ак сарайы алтын туткан кутманы, сен турбузга дестери, ак сарайы алтын кутманы, сен турбузга дестери, сен турбузга дестери. Жанында отурган периштедей болгон эки кыздын колунан көөрү төгүлгөн уус чеберлер десем жаңылышпайм, анткени мына ушул үстөлүбүздүн үстүндө турган көз жоосун алган буюмдардын баардыгы, мына колго тигилген, түйүлгөн буюм тайымдын баары ушул кыздарыбыздын колунан жаралган эмгектер. Сөздү мен Азима Маралбек кызынан баштагым келип атат. Сиздин эмгектер, токтоло кетсеңиз, өзүңүз сүрөттөп көрсөтө кетсеңиз. Кол эмгектер бул биз өзүбүз колго токуйбуз буларды атайын. Биринчиден, корзинка токулат, анан кийин сумка, момундай коверлорду да токуп көрүп атабыз. Азырынча жаңы баштадык. Эми алдыда келечектерибиз биздин ушулардын баарын үйрөнүп, жакшылап эметип алып, анан кийин буюрса бизде деген жакшы учебный центр салынып атат. Ошол жакта үйрөтүп, кыздар балдарды келечекке өз камын көргөнгө жардам берели деп, ошолордун баарын өзүбүз биринчи өзүбүздөн үйрөнүп, анан кийин ошолорго да буюрса үйрөтөбүз деген чоң үмүттөрүбүз, ниеттерибиз бар. Жакшы, Азима, бул кол өнөрчүлүк эмгектерди жасоодон тышкары дагы бир киреше табууга мүмкүнчүлүк бар бекен өзүңүздөрдү каржылаганга? Биз азырынча деген эме сатып көрө элекпиз. Эми өзүбүзгө ушундайга эле токуп эметип атабыз. Жакшы, ийгилик болсун. Буюрса, ушул көз эмгегиңиздердин акыбети кайтып, киреше булагын дагы таба турган мезгилге жетиңиздер. Үйрөнөм дегендерге үйрөтүүгө макулсуздар? Буюрса, мугалим болом деп ойлойм. Жакшы, тилегиңизге жетиңиз, тилегиңизге жетиңиз. Ал эми мен оң канатымда отурган Нур Үсөн кызы. Кол өнөрчүлүк менен алектенет. Андан тышкары да айта кете турчу нерсе, Москвада, Орусияда өткөн биология боюнча онлайн олимпиадада экинчи орунду ээлеген. Андан тышкары дагы өзү билимден тышкары дагы мына ушул кол өнөрчүлүк менен алектенип, алдыбызда турган эмгектерди өз колу менен жараткан. Келиңиз, Нур. Мен бул кол өнөрчүлүк тууралуу айтсам, мен муну 5 жашыман баштап жасап баштагам. Эң биринчи 5 жашыман баштап жасаганда, 6 жашымда мен тарых музейине чыгып, буларды саткам. Башкача айтканда, эң биринчи эмгектеримди сатып баштагам. Анан ошо эң биринчи эмгектеримди сатып, акчасын мен апама жумшагам. Апама бир нерсе алып бериш үчүн, косметикаларды алып бериш үчүн апама жумшаган болчумун. Мен азыр ошол кылганым үчүн абдан сыймыктанам, абдан өзүмө кубанам, өзүмө аябай мактап айтам да ошол кылганым үчүнчү. Мен андан тышкары дагы мен могу жаңы жылда эле президенттик балатага катыштым. Бул дагы мага абдан чоң мотивация болду деп айтсам болот. Анткени мен ажыбабыздын өзүнүн колунан, өзүнүн колу коюлган, өзүнүн куттуктоосу жазылган китепти белекке алдым. Бул абдан чоң мотивация болду. «Балдар энциклопедиясы» деген китеп. Мен аны окуп бүттүм шак эле, үйгө барганда эле окуганга аракет кылдым. Ал китептен абдан көп маалыматтарды алдым, өзүм мурун билбеген маалыматтарды дагы алдым. Мага ошол чоң мотивация болду да. Андан дагы бул кол өнөрчүлүктөн дагы чоң, мурунку кылган иштеримен дагы чоң мотивация эң ошол болду десем болот. Азаматсың, Нур, азаматсың. Кол чаап коюңуздарчы ушул жерден Нурга. Өзүнүн баягы жаш болсо дагы, кичинекей болсо дагы, алгачкы тапкан эмгек маянасын апасына арнагандыгы, албетте, бир четинен кубантат, бир четинен көзгө жаш алдырат. Анан дагы Нурдун билимге болгон умтулуусу дагы өзгөчө. Азыркы учурда баягы ааламдашуу доору, социалдык тармактарды кенен колдонуу менен катар ушул өзүңдүн жасаган эмгектериңди сатууда дагы бир жакшы мүмкүнчүлүк ачып алгансың. Мен кыскача бир нерсе айтып кетейин. Бул социалдык тармактан мен муну сатпайм. Мен муну социалдык тармакта сатпай эле, мындай эле алып кетишет, калбай калышат, калбай калат. Анан көп жасагандарымды белекке берем. Анан мен социалдык тармактан өзүнчө иш кылам, өзүнчө фан аккаунт деп коет, ошону ачып, мисалы үчүн, бир актердунбу же актрисанынбы, өзүмө жаккан инсандын фан аккаунтун ачып, ошонун подписчигин көбөйтүп, ошону сатканга аракет кылам. Баягы карантин болуп, менин кол өнөрчүлүгүм, баягы жасаганга эч нерсем калбай калды. Анткени аны кылыш үчүн дагы материалдар керек. Материалым калбай калганда, мен отуруп ойлондум, эмне кылсам болот, мындан тышкары дагы башка эмне киреше кылсам болот деп. Анткени онлайн сабак болуп калды, единица салыш керек болуп калды. Анан күндө эле ата энеңе жалдырай бергенде эле бул туура эмес болуп калат экен. Анан өзүм баягы аккаунт ачып, ошол аккаунттун подписчигин көбөйтүп, сатып, аны единица кылып элге салып баштадым да, акчаны көбөйтүш үчүнчү. Ошентип азыркы ишим азыр дагы уланып атат ал ишим. Аны мен азыр дагы жакында эле экинчи аккаунтумду саттым. Баракелде! Сыр болбосо, канчага саттыңыз? Мен негизи ал аккаунт, биринчи аккаунтумдун подписчиги көп болчу, ал экинчи аккаунттун подписчиги, тилекке каршы, азыраак болуп калды, 500 подписчик эле. Анткени мен аны окуудан тышкары караганга анча убактым жок болуп калды. Ошого мен аны, 500 подписчиги бар аккаунтту, 20 000 көрүүчү көрчү, ошол аккаунтту мен 500 сомго саттым. Баракелде, баракелде! Айзимага, Нурга бир жакшылап кол чаап коюңуздарчы, ыраазычылык билдирели. Чоң рахмат сиздерге дагы, терең ыраазычылык билдирем. Алдыга койгон жакшы тилектериңиздер орундалсын. Максат менен соккон жүрөт, бакыт менен өмүр сүрөт дейт. Максаттуу инсандар болушуңуздарга тилектешпиз. Ушул жерден баягы алты саны аман адамдар дагы суктаныш керек. Ушул жерде кыздарыбыз өзүнүн көз майын коротуп, ушундай өнөргө үйрөнүп, талантка үйрөнүп, аны менен катар коомго дагы өзүнүн жакшы жагынан таасир калтырып жатканы, бул, албетте, баарыбызга чоң үлгү болушу зарыл. Эми ушул эки кыздын жакшы сөзүнөн кийин, ушундай кол өнөрчүлүгүнөн кийин дагы да болсо бир жакшы чыгармага кезек берели. «Аруу дүйнө» көрсөтүүсү менен бирге болуңуздар, бизден алыстабай туруңуздар. Земля белым пледом укрылась, и опять на душе так светло в этот день. Что-то в нас изменилось, что-то в мире произошло. И легко нам с печалью проститься, стать добрее может каждый человек. Жизнь свою пишем с новой страницы, чистой, словно этот белый снег. Белый снег кружится, нам под ноги ложится, стрелки замедляют на миг свой бег. Белый снег кружится, и волшебство случится в час, когда всех нас укроет снег. Все, что было не так, все забылось. Старый год еле слышно в ночь ушел, и печаль белым снегом укрылась. Знаем мы, все будет хорошо. Белый снег кружится, нам под ноги ложится, стрелки замедляют на миг свой бег. Белый снег кружится, и волшебство случится в час, когда всех нас укроет снег. Белый снег кружится, и волшебство случится в час, когда всех нас укроет снег. В час, когда всех нас укроет снег. Эрнис Мыктыбек уулу, Чүй облусу боюнча жаш майыптар коомунун жетекчиси, Кыргыз Республикасынын президентинин ардак грамотасынын ээси. Эрнис дагы биздин студияга бир топ келип, өзүнүн ошол жасап аткан иштерин жөнүндө отчет берип турат. Анда, Эрнис, кеп кезеги сизде. Ушул жаңы жыл жаңыраары менен же өткөн жылдарда, же келечектеги жылдарда деп коелучу, кандай ушул Чүй облусу боюнча кандай бир иш чараларды өткөрүп атасыздар? Өткөндө бир жакшынакай бир жатакана кургансыздар, мен билгенден. Окуу борбору да бул. Окуу борбору. Биздин Чүй областынын жаш майыптар коому 2005-жылы түзүлгөн бул. Бул тармакта негизи опорниктер деп коебуз. 70% опорниктер да биздин коомдо. Бул коляскачан, балдакчан, протез менен жүргөн балдар, анда ЦП балдар бар. Биз ушу кол өнөрчүлүк, окуу жагына көбүнчө иш менен камсыз кылганга басым жасайбыз. Азыркы учурда кыял кол өнөрчүлүгүнөн көптөгөн таланттар чыккан, өз алдынча үй бүлөлөрүн багып, иш менен камсыз кылганбыз. Кийин мына Сокулук районунун маданият үйүнүн жер төлөсүндө турабыз азыркы учурда. Ал жерде жыгач устачылык менен, тикмечилик менен ошо ишибизди уланттык өзүбүз. Демөөрчү карап, демөөрчү караштырып отуруп, бир айыл өкмөттөн жер алып, ушу келечекте ушу балдар кыйналбасын деп жатаканасы менен окуу жай курдуруп атабыз. Ал ишканабыз буюрса апрель айында бүткөн атат. Толук кандуу ошо 18 тармакта бир окуу жай кылалы деп атабыз. Бул жерде деген английский, тикмечилик, жанагындай кол өнөрчүлүк, 18 тармакта иш алып барабыз буюрса. Апрель айында бүтөт бул. Ал келечекте дагы көрсөтөбүз аны. Ачылышы болду да? Ачылышы боло элек. Курулуш жүрүп атат азыркы учурда. Бул Кувейт туугандар салып атат. Кимдер жардам берди? Кувейт тарабынан ушу Кувейт туугандар ошол окуу жайыбызды салып берип атат азыркы учурда. Кыргызда бир сөз, жакшы сөз бар. Адамдар экиге эле бөлүнөт депчи, дээринде бар, дээринде жок депчи. Анан мүмкүнчүлүгү чектелген, чектелбеген дегенге карабайт экен да. А сиздер ошого карабастан эң чоң жумуштарды жасап атасыздар. Чыгармачылыгың эмне болуп атат, Гүлүм? 21-жылда жаңы чыгармаларга клип тарттырдым, эки ырыма клип тарттырдым. Көчмөндөр оюндары ырына, Автору Динара Мамбетакунова. Анан «Ысык көлдүн толкундары» деген ырга дагы клип тарттырып, көлгө барып клип тарттырып келдик. Жана ошондой эле азыркы убакта жаңы ырлардын үстүндө иштеп атам. Бир беш алты жаңы ырдын үстүндө иштеп, буюрса, жаздырып, аны эл астына чыгарайын деген жакшы тилектерим бар. Японияга бат бат барып калчу элеңиз, мындай чакыруулар болуп атабы? Чакыруулар болуп атат негизи, бирок тилекке каршы, азыркы кырдаалга карата баардык чакыруулар токтолуп турат. Бул баардыгы убактылуу деп ишенем. Буюрса, дагы барат деген чоң үмүт, барам деген чоң үмүтүм бар Японияга. Азыркы учурда бирок чоң чоң максаттарым бар, кыялдарым бар. Быйылкы жыл негизи менин чыгармачылыгымда юбилейный жыл экен, мааракелерге жык жыл болгон атат. Буюрса, ошо быйылкы жыл Япония менен Кыргызстандын дипломатиялык мамилесине 30 жыл болот экен. Бул абдан жаңылык экен. Чоң маараке абдан. Ошого буюрса даярдык көрүп, япондор менен бир чоң долбоор кылабыз деген үмүттөмүн. Жана ошондой эле Япония менен мен өзүм жеке иштешкениме быйыл ошо 10 жылдын жүзү болот экен. 10 жыл мурун ошо Япония менен Кыргызстандын 20 жылдык дипломатиялык карым катнашына катышып, 26-январда ырдап чыккам эң биринчи. Ошол быйыл буюрса 10 жылдык достук мамилебизге 10 жыл болуп, буюрса, ага дагы бир майрамдык берүүлөрдү даярдайм деген оюм бар. Эң сонун, Гүлүм. Бул тынбай изденген адам. Биз дайыма ошо чыгармачылык байланышта иштеп жүрөбүз. Ал эми «Маданият тарых телеканалы» болсо үзбөй ушул кечелерин студияда өтөбү, филармонияда өтөбү, япондор менен өтөбү. Бир эки ошо япон жигиттери келди эле, Асана Юки, Митарио деген. Мына ошолор менен чоң бир концерттерин өткөрүп жүргөн кызыбыз, маданияттын мыкты кызматкери, «Эсимде» долбоорунун жеңүүчүсү, гран присинин ээси, эки жолу Японияга барып, ошол кубок, башкы кубокторду жеңип келген, Кыргыз Республикасынын президентинин Ардак грамотасынын ээси. Алты саны амандар кыла албаган нерсени кылып жаткан инсандарды көрсүн дедик, элдин алдына алып чыктык. Ак сезимдер болбосун эч сенектүү, биз бололу жакшы ойлорго керектүү. Жашоом жарык, бактылуумун десең, бил, ал бакытка чындап бирөө себептүү. Жакшылык кыл, жакшы күнгө кезек бер, жаратканым сооп ишиңди эсептер. Адамзатка бакыт сунуп, жүрөктөн кубанычка биз бололу себепкер деп, бүгүнкү эфирибизди жыйынтыктайбыз. Жакшылыкка жарышалы, жакшы күндөрдө жолугушалы. Кадырман телекөрүүчүлөр, дагы бир жолу эсиңиздерге салып өткүм келет: бүгүнкү көрсөтүү Коомдук телерадио корпорациясынын «Маданият тарых» телеканалы жана Кыргызстан майыптар ассоциациясы менен биргеликте даярдалды. Келерки кездешкенге чейин саламатта калыңыздар.